Амансыздарбы, урматтуу мекендештер! Биздин агенттик аркылуу дагы кезектеги кардарыбыздын үйүнүн ачкычын алганы келип олтурабыз. Аябай шамал бүгүн. Кардарыбызга торт алайын десем, магазинде торт жок экен, бирок аябай сонун нерсе таап алдым. Кардарыбыз 60 квадрат метр, эки бөлмөлүү сонун квартиранын ээси болду. Ал эми квартираны биргеликте сиздерге көрсөтүп беребиз. Биринчи тандаган квартирасы Москва шаарында болчу, реновацияга кете турган аябай кичинекей квартира болчу. Бирок банкка негедир жакпай калды ал объект. Банк аны отказ кылгандан кийин бул экинчи объектине туура келди. Бирок ойлоп калбаңыздар, ушундай моменттер болгондо биз дагы сиздерге окшоп переживать этебиз. Бирок алдыга карап аракет кылсак гана жыйынтык болгонун билгендиктен, сиздер менен биргеликте аракет кылдык. Мына, аракетибиздин жыйынтыгын бүгүн чогуу биргеликте көрсөтүп беребиз. Андыктан кеттик. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. Can tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. I can me. Want tell you want. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. I can show you how. Take it out, take it out. Мекендештер, кезектеги кардарыбыз ушундай сонун эки бөлмөлүү турак жайдын ээси болушту. Эки жагынан тең балкондору бар экен. Кухнясы өзгөчө сонун. Кухнясын видеодон көрөсүздөр. Аял киши үчүн эң башкысы эле кухня го. Баягы тамак жасап, көп убакытын ошол жака өткөрөбүз. Анан коридорлору да кенен. Үйүнүн ачкычын тапшырам. Рахмат. Үйүңүздөр ак жолтой болсун, ар дайым жакшылыктар болсун. Бул үйдү кантип тандап калдыңыздар, канча үй көрдүңүздөр, биздин агенттикке кандай отзыв айтасыз, ошолор жөнүндө айтып кетсеңиз. Саламатсыздарбы! Ушул биз KG Недвижимостьке чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз, бул Самарага. Рахмат. Жана Зульфияга, Жаркынайга, Искендерге. Ошол мына ак жолтой үй болсун, мына үйлүү болуп отурабыз. Кудай насип кылып, ушул сааты чыгып, мына үйүбүзгө кирдик бүгүн. Силерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Буга чейин көптөгөн квартираларды көрдүк, Москвадан да көрдүк, үч төрт үй көрдүк. Анан Буга киргенде эле буга киргенде аурасы эле, жакты, ооба. Сиздерге сразу. Потолоктору высокий, аурасы, комнаталары, комнаталары, балконунан, балкондору да аябай кенен экен. Кенен. Ошодон жактырып эле, сразу эле бул үй биздики дедик да. Ошол KG Недвижимость агенттигинин, бул Самара жетектейт экен, жамаатына баардыгына чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз үй бүлөбүздүн атынан. Ишиңерге ийгилик каалайм. Эмоцияны сөзсүз байкаганга болот. Бүгүнкү кардарыбыз аябай кубанычында чек жок. Балдары менен бир коюм отуруп, согун ичип, тортун жеп. Азыр болсо кенен айтып бере турган болсом кардарлар жөнүндө. Кардарлар мен как раз Екатеринбург шаарында жүргөн маалымда кайрылышкан, телефон аркылуу эле сүйлөшүп жолдошу менен. Анан документтерин жөнөтүп, акчасын жөнөтүп, процесс башталганда, бул биринчи кадамдар ушинтип башталат негизи. Мекендештер, экран артында убактысы жетишпей жаткан мекендештер, мисалы, үй алууга чын эле кызыктар болгондор, аракет сиздер тараптан дагы сөзсүз болуш керек да. Анан сүйлөшүп, документтерди жөнөткөндөн кийин эле бир күндө эле одобрение чыкты. Анан буларда аябай сомнение болуп калдыбы, билбейм, ойлонуп калышты. Бир аз бир пауза болду, бир аралык 2 күндөй ойлондуңуздар. Анан кийин калган акчаларды которуп, үй издөө процесси башталды. Үй издөө процессинде Жаркын эже буларды аябай көп үйлөрдү, бир 10 чакты үй көрсөттү да, үйлөрдү жөнөтүп, аябай тез сүйлөшүп атышты. Биринчи объеги банкка өтпөй калды, аябай кичинекей, Москвадан болчу. Анан экинчи объегин тандаганда, мына экинчи объеги өтүп, сделкасы да сонун өттү. Сделкасына катыша албай калдык. Мен да ошол күнү как раз бошобой калдым, Зүлфия да бошобой калды, Искендер өткөрдү сделкасын. Анан бүгүн атайын убакыт бөлүп, аябай сонун адамдар экен чындыгында. Телефондон көргөндөн дагы прям, кандай десем экен, прям жөнөкөй ушундай. Негедир баргым келип, келгим келип, бүгүн ушу кардарларды убакытымды аябай бөлө албай калдым. Жок дегенде үйүнүн ачкычын алганда барып катышып, чын жүрөктөн куттуктап келейин деп, анан келдим. Кардарларыбыз дагы гүлдөрдү көтөрүп, балдарын ээрчитип келиптир. Аябай сонун. Бүгүн маанайыбыз беш. Андыктан эгерде сиздер дагы үй алам десеңиздер, биздин агенттикке коркпой кайрылсаңыздар, жардам көрсөтөбүз. Рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Буюрса, үй ала тургандар болсо, сунуштайт. Кардарыбыз чындыгында ыраазы биздин агенттикке, аябай кубанып бүгүн сүрдөп турат. Андыктан буюрса, ооба, сиздер да үйлүү болуңуздар. Үйлүү болуңуздар. KG Недвижимостьке кайрылыңыздар, жакшы, ишеничтүү. Биз ошол эле учурда эми ар бир ишеним артып кайрылган кардардын кантип эле ишин аткарбай коебуз? Ошончо жоопкерчиликтүү, ошончо кыйынчылыктар болбосун, биз ар дайым бизге ишеним арткан кардарларды капа кылбаганга аракет кылабыз. Ишин аягына чейин жеткирип берүүгө бар күчүбүз менен иштейбиз.